салық маалымат каражаттарында апрельчилер Бакиевди кечирптир, кун алып атышыптыр, кун катары фабрика салдырып атышыптыр. Бакиев деген кетти, ал тарых болуп калды. Убагында мен Бакиев менен иштешкем, Бакиевдин дагы курма сарайында жакшы жактары болгон өзүн. Бакиев өз убагында мына ушуга чейин эле апрельчилер, алкоголиктер, наркомандар, психотропный дарыларды ичип алып келишкен булар. Деп мен аттымда мойнолган эмес да. Азыркы бийликтин кетип, дагы эле толкун болуп, 4-чү толкун, дагы революция болуп, бийлик алмашын каалап бир шайланды 6 жылга иштесин. Азыр эл арасында ачык эле жүрүп атат, Бакиевде реабилитация болуп атат деп. Мен сөз тийишин дагы бир жолу айталам, каалабайм. Аябай оор мага. Анткени президентти биз жүрөгүбүздө шайлаганбыз. Медет Садыркулу, Сурбалдиев, Павлюк, эмне деген адамдар турабы? Буйрутма менен өлүп кетти. Саламатсыздарбы, эфирде Политклиника медиасынын талкуу берүүсү, берүүнү мен Кымбат Турдубекова алып барам. Президент Садыр Жапаров Кабар агенттигине маек берип, анда Бакиев апрельчилерге 200 кишилик тигүү фабрикасын куруп берүүнү убадалаганын, ал үчүн мамлекет 1 гектардан ашык жер бөлүп бергендигин айтты. Бул жолу талкуу берүүбүздө Бакиевди реабилитациялоо процесси жүрүп жатабы деген теманын айланасында сөз кылабыз. Биздин студиябызда конокто Кыргызстан укук коргоо кыймылынын төрагасы Турсунбек Акун менен Айкөл Алатоо коомдук бирикмесинин төрагасы Жылдызбек Исаков болмокчу. Саламатсыздарбы, куш келдиңиздер биздин студиябызга. Алгачкы эле суроом ушул, Жылдызбек мырза, сизге узаткым келип турат. Негизи ушул президент Бакиев апрельчилерге фабрика куруп берүүнү убадалаганын, ал үчүн мамлекет 1 гектардан ашык жер бөлүнгөнүн айтты да. Негизи бул жагдайды сиздер кандай кабыл алдыңыздар? Бул жагдай боюнча өткөндө дагы биз элге, президентке кайрылуу жасап пресс-конференция бердик элек. 2024 жылдын январь айында президент жалпы апрельчилерди чакыртты. Биз президент чогултуп атат экен деп жалпы апрельчилер барганбыз. Барсак ошол жерден бизде таза коом деген бар. Айкөл таза коом деген. Ошол таза коомдун председатели Шеринбаев Усупбей президентке кайрылуу жазган экен. Бизге Бакиевден кун төлөтүп бергиле деп. Анан ошол кайрылууну президент окуп берди. Бизге жалпы 200 ашык киши элек ал жерден чоң чыр чыгып, ал жерден Усупбейди сен жалпы апрельчилердин атынан мындай кун сураганга акың жок. Сурасаң өзүң атыңдан сура деп чоң чыр чыкты. Анан президент өзү ал катты алып, бул эми мындай боло турган болсо апрельчилер жалпы каршы болсоңор, анда муну архивге кетирдик, эч кандай эми Бакиев жөнүндө сөз болбосун деп биз жакшы маанайда тарап кеткенбиз. Анан эле бир нече убакыт өтпөй, мына апрелдин аягы менен эле кайра ушул чуу жарылып калды. Өзүңөр көрдүңөр интернет булактарында массалык маалымат каражаттарында апрельчилер Бакиевди кечириптир, кун алып атышыптыр, кун катары фабрика салдырып атышыптыр деген сөздөр тарап кетти. Эл ичинде интернетте бизди эми кыргыз эли тепкилей баштады. Апрельчилер Бакиевди кечирдиңерби, эмне үчүн андай кадамдарга барып атасыңар деп. Анан жалпы элге маалымат катары, анан биз кайрылуу жасап эч кандай биз Бакиевден кун сурабаганыбызды тастыктап, бир нече бир 5-6 адам кун сурап аткандарын айтып элге түшүндүрмө бердик, президентке да кайрылуу болдук. Кимдер сурап атат ошондо, сиздер сурап атасыз? Бул жерде негизи апрельчилер, апрелде өзү 11 коом бар да. 11 коомдун ичинен Айкөл таза коом деген бар. Ошол Шеринбаев Усупбей жетектейт. Ошол коомдун атынан сурашыптыр да Бакиевден. Жакшы. Турсунбек агай, сизге суроо бергим келип атат. Негизи ушул Бакиев завод куруп берери, мамлекет жер бөлүп бергени, бул жагдайлар эмнеден кабар берет негизи? Азыркы бийлик көп иштерди жасап атат. Социалдык жактан, экономикалык жактан коргоо маселеси боюнча. Ал жөнүндө сөз жок, көп аракеттер эл үчүн жасап атат. Биз да колдоп атабыз, колдоочу жерди айтып жерди айтып атабыз жакшы иштерин. Бирок ушул Бакиевке байланышкан иштерин азыркы бийлик, Садыр Жапаров башында турган бийлик токтотуш керек да. Анткени өзүңөр билесиңер, мына даже мына 2 жыл мурун дагы Дубайда баардык президенттердин баарын чогултту. Биякта түрмөдө жаткан Атамбаевди дагы чыгарды. Анан баарын чогултту, Бакиевди да алып келди. Анан аякта бүт баардык президенттерди мекенине келсин деген сөз чыгарды. Аякта мындай тамак тартып дегендей. Мына ушундай аракеттер болду, бирок коомчулук кандай кабыл алганын өзүңүз билесиз.
саясатчыларда, уку коргоочуларда биз аябай тескери кабыл алдык. Коомчулук өкүлдөрү аны жактырган жок. Негизи Кыргыз Республикасынын мыйзамдуу шайланган президенти кылмышкер адам менен ошол бир соттолгон, өмүр бою соттолгон, 25 жылга соттолгон, 20 жылдан ары соттолгон адам менен бир табакта отурушунун өзү туура эмес. Ошон үчүн бул баягы туура эмес иш болуп калат да. Кылмышкер деген орду башка. Ошон үчүн биз ушул боюнча анан да Бакиевди бияка алып келебиз деген дагы сунуштар айтылып кетти Дубайдан. Анан биз бияктан чыгып, президентке чыгып, ал кишини колдогон адам катары, бийлик жөнүндө переживать эткен адам катары чыгып айттырдык, бул Бакиев келсин деген нерсе токтоткула. Кайрадан тескерисинче кат жаздым мен атайын Садыр Нургожоевичке. Кайрадан Бакиевди алып келбейбиз. Ал келсе кылмышкер катары камалат дедиртип чыгарыңыз. Бул туура эмес болуп калат, өзүңүздүн аброюңузга шек кетет деп мен жазып бердим эле. Анан жакшы ошону угуп бир сутканын ичинде ошону уктуу же башкалар дагы таасир бердиби кабардан берип Бакиев бияка келбейт, ал соттолгон адам келсе камалат деп ал кездеги башкы бир Зулушевдун сөзү менен да айтышты да. Анан ошентип бул иш жабылып калган. Анан эми Жылдызбек дагы айтып атат, ушу май январда жолуккан экен, анда дагы бул маселенин баары архивге кетти деп айткан экен. Эми болду эле да, Бакиев деген кетти, ал тарых болуп калды. Убагында мен Бакиев менен иштешкем, Бакиевдин дагы Курмай Советинде жакшы жактары болгон, өзүнүн көп иштерди жылдырган жактары болгон, экономиканы өндүрүштү убагында мен иштешкем. Бирок мен ал кишиге өзүнө кирип айткам: Курманбек Салиевич, могу бир туугандарыңыздын баарын жаныңызга эметпеңиз, алып келбеңиз, алар башкарбасын, инилериңиз да кандай ишке барбасын. Анан айрыкча Данияр Токтор Үсөнов деген алыс болуңуз. Үсөнов келди, сиздин даана башыңызга түшкөн бале болот. Андан көрө могу эле Садыркулов менен менеджерге иштеше бериңиз деп өзүнө айткам. Өзүнө айтып Садыркуловду кетирбеңиз кызматтан, аппарат жетекчиси иштей берсин, Үсөнов дегенди алып келбеңиз, бул бүт баарын таш талкан кылат деп өзүнө иши айткам. Анан мени ошо Данияр Токтор жаман көрүп жүрдү, душмандай көрүп жүрдү. Анан мына акыры эмне болду? Анан ошондон кийин мына башаламан болду. Анан эми ошон үчүн азыркы бийликти биз колдоп аткан бийлик катары, элдин көп катмары колдоп атат. Ушу азыркы ушу апрель ушул Бакиевтер менен байланышканы токтотсун да, токтотсо жакшы болот эле. Бул азыркы бийликке аброй алып келбейт, азыркы бийликке кадыр баркы алып келбейт. Азыркы бийликтин кандайдыр бир деңгээлде ушу кандай жол менен болсо дагы ушул эптеп Бакиевди алып келүү аракет кылуу боюнча аракет кылып атат деп элдер айтып атат. Элдер бекер айтып аткан жок, коомдук пикир түзүлүп атат эл арасында. А мен аны каалабас элем. А элдер ушинтип толкун болот да. Мурдагы бийликтегилер деле акырындан жыйылып атып калганда, азыркы бийликтин кетип дагы эле бир толкун болуп, төртүнчү толкун, дагы революция болуп бийлик алмашын каалабайм. Шайланды 6 жылга, иштесин, андан ары дагы иштесин дагы эл колдосо. Бирок деген бул Бакиевке байланышып, улам эле эле кайра байланышып, эми азыр фабрика салам дейт. Мына кечээ пресс конференция көрдүм, балдардын баары каршы. Мына башынан жүргөн балдар ушулар да, Жылдызбек мисалы, Талант жана башка балдар ушулар жүрүшөт да башынан. Туугандары каза болгон башкалар, анан эки ай мурун түзүп алып, анан организацияны түзүп алып, анан ошол элдин атынан сүйлөгөн кандай анан болот? Мен ал жигитти билбейт экенмин, бирок эми элдин алдынан түшүп анан бир бардым, анан бир барган жокмун, анан тиги деп деген адамга, анан ал жигиттин үстүнөн дагы түрдүү ушактар жүрүп атат, түрдүү сөздөр эсип жүрөт. Анан ошондой бир мындай эме деп коет баягы бир көп эл ишенбеген, мындайча айтканда подозрительный адамга, адамдын сөзүнө кирип анан фабрика куруп атам деген өзү туура эмес. Негизи кылмышкер деген кылмышкер соттолдубу? Соттолсун. Ал соттун чечимин, пожалуйста, Курмай Салиевичке кайрылам мен. Сиз соттун чечимин отмена кылыңыз, кайрадан бияка келиңиз, Кыргызстан жалпы оппозициялардан, жалпы Кыргызстан элинен кечирим сураңыз. Ушинтип ортого киши салганын ордуна кайрадан келип соттун чечимин отмена кылып өзүңүздүн таза эмеңиз болсо, күнөөңүз жок болсо, баарын соттун чечимин эме отмена кылып коюңуз. Ошондон кийин, пожалуйста, анан кийин эсептешет. Анан кылмышкер катары соттолгон адамга жардам берем деп фабрика салдырып башка кылган өзү азыркы бийликке аброй алып келбейт. Жакшы, Жылдызбек мырза, биз карап чыксак ушул апрель окуясын боюнча негизи 11 уюм түзүлгөн экен, э? Анын бир гана уюмун ушу завод курууну колдоп жатышат, э, бир уюму. Ошондо сиздер 10 уюм кандай иштерди, кандай кадамдарды жасап жатасыздар азыр? Биз ушул ушундай маалымат. Эмнеге мындай жагдай түзүлүп атат да негизи? Ушундай маалымат тарагандан кийин биз бир нече ирет бийликке үнүбүздү жеткирели деп бир нече ирет кайрылуулар жасаганбыз. Эч кандай майнап чыкпай койду да. Кайрылуу кылдык, Горький паркына барып да жасадык. Кат дагы жолдодук, эч кандай жооп да беришпей койду да. Анан кой эми мындай болсо болбойт экен деп анан оң колун башыбызды бириктирип ассоциация түздүк.
өзүз жасаса түсүп, анан юридический жактан, массалык маалымат каражаттар жагынан жардамды бербейсиңби деп Темирлан Султанбековго кайрылдык. Кайрылсак, азыр жигит жок деген жок, макул колдон келген жардамды берейин деп анан ошол ассоциацияга түшүп, анан Темирлан Султанбековду катчы кылып муниципальный иш жүргөн да. Аны дайындап, анан ошол аркылуу анан иштерди жүргүзө баштадык да. Же болбосо биз бул чети чыкканда эле биз элге президентке чейин толук маалыматты жеткире албай койдук да. Бизди укпай койду. Канча ирет кайрылма каттарыбыз тизилип жыйылып жатат. Анан ошол себептен ушул коомдо түштүк ассоциацияны. Анан жалгыз ошол жанагы Айкөл таза коом деген гана калды апрелдерден четтеп. А сиздердин уюм негизи качан түзүлгөн? Ал эми Айкөл таза коом уюму качан түзүлгөн? Кеңири айтып өтсөңүз. Айкөл таза коом биринчи Айкөл Ала Тоо коому биз 2010-жылы июнь айында түзүлгөн да. Эң башында мекен шейиттери анан Айкөл Ала Тоо деген эки эле коом болгон. Мекен шейиттери жылаңычу 7 апрелде каза болгон 87 улан жакындарынан түзүлгөн коом. Айкөл Ала Тоо коому бул жалаң жаракат алгандардын балдардан түзүлгөн коом да. Анан 2016-жылы өткөндө өзү айтып атат Шеринбаев. 2016-жылы Айкөл Ала Тоо деген коомдо ушулар бөлүнүп бир 20 чакты бала чыгып кетишкен өзүнчө Айкөл Ала Тоо деген таза коом деп ачып алышып. 2016-жылы. Ошол анан ошондон кийин булар азыр жакында эле мына апрелдин тымагы деп 2 ай болуптур түзгөнүнө. 2024-жылы 8 апрелде регистрация кылышыптыр дейт. Анан Бакиевден кум сурап жанагы 1,5 гектар жерди өкмөт бөлүп берип атпайбы буларга. А мына Бакиевден кум катары ушул жака завод фабриканы салдырып алга деп. Анан бул эми акылга сыйбаган нерсе болуп атпайбы. Апрелчилер биякта турсак биз 90% каршы болуп турабыз. Бакиевди биз кечирбейбиз, кунун да кереги жок деп. Бакиев өз убагында мына ушуга чейин эле апрелчилер алкоголиктер, наркомандар, психотропный дарыларды ичип алып келишкен булар. Деп менин атымдан мойнун алган эмес да. Анан эми эле кандай эле мойнун алып кум катары фабрика салып берип акча бөлүп берип мындай кадамдарга барып атат. Бирде президентти дагы бир заблуждение киргизген бир күчтөр бар деп ойлойбуз. Анткени президент Садыр Жапаров келген мамлекетти башкарып туруп бүгүнкү күнү мамлекетке биринчи очередь стабилдүүлүк керек да, тынчтык керек. Анан эмне кереги бар эле да Бакиев менен мындай иштерди алып барып? Кайсы күчтөр болушу мүмкүн? Эми аны биз так айта албайбыз. Эми президенттин айланасында эле деп мындай божомолдор бар. Президентке жеткирип, ушундай маалыматтарды алып барып, бизге апрелчилер кум суроп атат деп ошолорду ишендирип президентти. Анан жер бөлдүртүп берип аткандан кийин жакын эле адамдар да. Биз, например, мен барып жер сурасам бербейт эле да. Туурабы? Анан 2 ай мурун түзүлгөн коомго эле 1,5 гектар жерди бөлүп берип атса. Жакшы. Турсунбек агай, негизи эле Бакиев маселеси 2 жылдан бери көтөрүлүп жатат. Мисалы жогоруда сиз айткандай Дубайдагы жолугушу, андан кийинки мына жер бөлүп бергендиги, негизи мындай жагдайлар, бул маселелер эмнеге кайра-кайра көтөрүлүп жатат? Мен ойлойм, ушул мына биз катышуучу жигит айтып атат, бизде президент кабыл албай атат, айткан сунуштарыбыз аткарылбай атат дейт. Негизи мына апрель 7-8 апрель бул улуу окуялардын бири да, тарыхый окуялардын бири. Бийлик алмашты, мурдагы бийлик туура эмес аракеттиги үчүн кетти, ошо Бакиев башында турган элдерге ок атты. Ошонун ичинде мен да жабыркагандардын биримин, жаракат алып больницага жаткан адамдардын биримин 7-8 апрелде, ошондон азап тарткан адамдардын да биримин. Ошон үчүн мына апрель окуясында түрдүү уюмдар пайда болду. Мына мекен шейиттери, Айкөл Ала Тоо дагы көптөгөн уюмдар менен мен байланышып жүрөм дайыма. Жылга ошо Атамбаевдин убагында мен Атамбаевди деле жакшы көрөм деп айта албайм. Ал жөнүндө дагы менин өзүмдүн көз караштарым бар. Жакшы жактары бар ал кишинин, жаман жактары бар, кемчиликтери да толтура, жакшы жактары бар. Бирок ошол Атамбаев бийликте турган убакта ошо апрель окуясына катышкан жигиттер жөнүндө атайын бир митинг өткөрүп, жыйындарды өткөрүп, кандайдыр бир салтанаттуу эмелерди, жыйындарды өткөрүп, анан дайыма белгилеп 7-8 апрель, анан 7-8 апрель акс окуясы, апрель окуясы, март окуясы 24 мартта, булардын баардыгы уже бир ыйык күндөрдүн катарына кирген, биздин да белгиленип турган тарыхый күндөрдүн катарына кирген. Мына азыр 2 жылдан бери, 3 жылдан бери бул күн белгиленбей калды. Мисалы апрель окуясы, апрель окуясында катышкан адамдар мурдагыдай баарталбай калды.
тем более азыр кире албай жүргөн экен булар. Бул деген ушул апрель окуясынын аркасы менен Атамбаев келген да. Анан Атамбаевдин аркасы менен Сооронбай Шарипов келди. Сооронбай Шариповдун аркасы менен бул киши келди. Анан эми бул преемственность поколения деген бар, улуу муундар. Анан мурдагылардын баарын эметкен жокко чыгарган, тарыхты жокко чыгарган болбойт да. Анан президент, мурдагы президент Атамбаевдин указы бар атайын. Мына ушул күндөрдү сөзсүз түрдө тарыхый күндөрдү милдеттүү түрдө белгилеш керек деген. Анан быйыл президент бара эле апрель окуясына гүл коюп атат. Ата буларды чакырып, ата бейитке барып, Куран окутуп, анан булар менен кандайдыр жолугушуп, анан тарых күндөрдү белгилеп, ушундай өткөрүш керек да. Эгер биз мындай болбой баратат. Анан жалгыз эле бул эмес, адам укугу, сөз эркиндиги, демократия маселеси боюнча проблемалар жакыр. Мына канчалаган адамдар камалып жатат, эми кайра чыгып атат, эми кайрадан үстүнөн жазып атышат. Мына ушулардын баары баягы бири бири менен байланыштуу да, кымбат. Ошон үчүн мына бул президент азыр көп жакшы иштерди кайталайм, көп жакшы иштерди жасап атат. Мына экономикалык иштерди жагы кайталайын. Эми ошонун жакшы иштердин баардыгын жаман иштер менен жууп салбаш керек да. Президент деген бул мамлекеттин символу. Президент деген баарыбыздын мындайча айтканда ишенген адамыбыз. Анан кой аксагы менен миңдейт. Түрдүү адамдар болот, пикир сындаган адамдар, начар адамдар болот. Бирок ошонун баарына чыдаш керек. Анан биз демократиялык жол, мына конституциянын авторлорунун бири катары, биз демократиялык укуктук светтик мамлекеттин жолуна түшкөнбүз. Анан президент болсо 80% шайлап алдык. Анан шайланган президент ар бир адамдар менен жолугуп, алардын сөзүн угуп, адам укугун тебелебей, сөз эркиндиги болуп, демократиянын жолунда болуп, мына ушундай аракеттерди көрүш керек. Ошон үчүн мына ушул жагынан проблема болуп атат. Мен президентке 26 февралда киргенде ушул боюнча мен 2 саатка чукул сүйлөшүп айтып чыктым. Анан биз ал кишини колдоп тууган күйдүрүп айтат дейт. Анан жакшы иштери менен кошо кемчиликтерди айтпасак болбойт. Мына азыр мына апрель эметиги кемпироват боюнча адамдар чыкты эле, чыгып бүт акталды эле, баарыбыз сүйүнүп атабыз. Сүйүндү эле эми кайрадан азыр кайра прокуратура жазып атат. Жок, туура эмес, акталып атат, кайра кылыш. Мына ушундай окуялар үчүн апрель окуясында бул деген тарых. Ошон үчүн Бакиев Курманбек Салиевич эгер келгиси келсе да бир кайталайын, сот аркылуу акталып алсын. Анан ал кылмышкер деп эсептелет ал. Кылмышкер бир туугандарды өзү дагы ошондой болгондон кийин президент алар менен ошо апрель Бакиевке байланыштуу эч ким менен байланышпаш керек. Сөз тиет. Мына азыр итак эле президентке сөз тийип атат. Мен сөз тийишин да бир жолу кайталайм, каалабайм, аябай оор мага. Анткени президентти биз жүрөгүбүздөн шайлаганбыз. Мына мен баштап бар Кыргызстандын 50-80% шайлаганбыз. Анан эми жакшы иштер болуп аткандан кийин мындай иштерге, мындай эмеге кандайдыр бир эмеге ушакка жол таштабаш керек да. Ошондо сиз ушул акыркы жылдары апрелде жабыркагандарга көп көңүл бөлүнбөй жатат деген пикирде айтып бөлүнбөй жатат да. Уларды азыр мындайча тышты таштап эле салышты да. Мына Алиасбек Алымкулов менен сиздин студияда 2 жыл мурун сүйлөштүк эле. Кандай пикирлерин, сын пикирлерин айтып жүрдү? Анан апрель окуясы боюнча да туура эмес пикирлер айтылып атат. Эми буларда деле кемчилик жок деп эми бар эми түрдүү. Бирок деген апрель окуясы бул тарых жасаган адамдар да. Туугандар өлдү, балдар өлдү, Алмончоктой балдарынан ажырашты, ата энелер, бирөөнүн атасы өлдү, бирөөнүн баласы өлдү. Анан ушулардын баардыгынан азыр эми ошол бул деген кум менен эсептелбей турган да, бир фабрика куруп андан көрө ал киши келип кечирим сурасын жалпы элден. Эгер булар кечирсе болду. Эми кечиреби, кечирбейби бул башка маселе. Анан эми эл менен жолугсун да андай кыйын экен. Анан эми Минскте жатып алып эле анан фабрика курдурам, анан тиги курдурам, бул курдурам деп азыркы бийликти колдонгонго аракет кылып атат. Азыркы бийлик президент башында турганда ага жол бербеш керек. Мен как улуу адам катары, тарыхты баскан адам катары баягы Бакиевдер колдонууга аракет кылып атабы ошондо? Бакиевдер колдонууга аракет кылган сыяктуу болуп атат эми азыр. Мен аны ишенбейт элем, бирок азыркы аракеттер ошого ой таштап атат. Менде далил жок. Бирок ошого ой таштап атат. Ошондой ойлор пайда болуп атат эл арасында. Ошондой бир мындай сөздөр жүрүп атат, уудуу кептер. Ошон үчүн мен азыркы бийликке келгеним мына сиздин трибунадан мамлекеттик каналдарга чыгарбайт. Башка айтсаң жеткирбейт. Анан силердин каналдар Политклиника, мына Говорит ТВ, Политклиника, башка да Азаттык. Ушулар аркылуу жеткирели. Мен да катчасын башка кылып атабыз. Булар боюнча да айталы дагы, президентке дагы киргенге аракет кылалы. Бирок ушу президент жаманаттуу болушун каалабайт элем. Жакшы. Жогоруда айтылбадыбы ушул апрелде жабыркагандарга көп көңүл бөлүнбөй жатат депчи акыркы жылдары. Сиздин уюм мисалы 2010-жылы түзүлүптүр э. 2010-жылдан бери кандай жардамдар берилди? Ошол эле учурда чын эле акыркы жылдар көп көңүл бөлүнбөй жатабы? Ушул боюнча пикириңизди айтып өтсөңүз. 2010-жылы жанагы өзүнчө бир сот ачылып, мамлекеттик комиссия түзүлгөн да. Ошол сотко баягы 7 апрель кан төгүлүп жанагындай болгондо жарандык коом, кыргыз эле өзүбүздүн эле жарандар акча чогулчу, акча салып бир өзүнчө сот ачылбады эле.
ошол сотко чогулган акчадан өзүнчө комиссия түзүлүп, ошол комиссиянын алкагында биздин жаракат алгандар, каза болгондордун бир туугандарына баягы ушуларга жардам берилип келген да. Ар түрлүү кээ бирөөнүн операциясына, муктаждыктарына карата комиссиянын отурумунда акча бөлүп, ошондой түрлүү жардамдарды берип келгенбиз да убагында. Бул комиссия акыркы жолу Сооронбай Шариповдун убагында токтоду. Анан азыркы президент Садыр Жапаров келгенден бери бул госкомиссияны, мамлекеттик комиссияны жоюп салган. Эч кандай жардам, эч кандай албайбыз да. Бизде негизи 173 мыйзам бар. Бизге тиешелүү болуп жазылганчы. Кийинки күндөрү мына ошол Баткенде баягы чек ара жаңжалында аларды да ошол бизге кошту 173 мыйзам. Ошол 173 мыйзам бизде иштебей жатат да. Ошол 173 мыйзам эле иштеп турса, биз ошол мыйзамдын негизинде эле ала турган жардамыбызды алат элек. Эмне деп жазылган ал мыйзамда? Эми ал жерде каза болгон балдардын ата энелерине, жубайларына, жетим калган балдарды жана окууларын жогорку окуу жайларына контракттарын жогорку окуу жайларына бекер өткөрүү, анан жанагы жаракат алган балдардын операциясы болобу, кандай немелер болот, ошолордун баары бекер болуш керек. Ушундай бир немелерибиз бар да. Вот ошолор иштесе эле биз мамлекеттен мындай жардам сурап эле ошол мыйзам чегинде эле алып жардам сала берет элек. Эми ошол мыйзам бүгүнкү иштебей жатат да. Ал мыйзамды билбейт. Азыркы аким болобу, губернатор болобу, министр болобу, ал мыйзам бар экенин да билбейт да. Алып барып көзүнө көрсөтсөң дагы иштебей жатат ал мыйзамчы. Ошондон бери мына 3.5 жыл болду, 3.5 жылдан бери эч кандай жардам албайбыз. Биздин азыр коомдо толук кандуу дарылана албай каза болгондордун саны көбөйүп жатат да. Мына 14 жылдын ичинде бизде 70 ашык бала каза болду биздин коомдон. 87 бала 7 апрелде каза болсо, мына 14-үнүндө 70 ашык балабыз каза болду да. Ошолор толук кандуу дарылана албай эле мурун ден соолугу сак болсо 7 апрелден кийин инвалид болуп калышты да. Толук кандуу жумушка иштей жатышпайт, жумушка жараксыз. Дары дармектер жетишсиз. Жашоо турмушунан карапайым элде көбүнчөсү. Каза болгондордун да саны көбөйүп жатат да. Анан негизи эле ушул Бакиев маселеси 2 жылдан бери көтөрүлүп атат, жогоруда айтып өткөндөй эле. Буга эмне себеп болуп атат деген пикирдесиздер ушу сиздер апрелчилер? Бизге да ушул табышмак болуп атат. Же бул жерде мындай Бакиевди кечирүү процесси жүрүп жатабы? Бизде мына эл арасында ошондой эле жүрүп атат да. Бакиевди кечирүү. Садыр Жапаров биздин президентибизге, например, Бакиевди актап, Бакиевдин ушул немесине эмне кереги бар эле деп ойлойбуз да. Өлкө башчысы болуп турса, мамлекет кыргыз эли турса, конституцияны кармап, элиме жеримди мен коргойм деп антын берип атса, анан бүгүнкү күнү Бакиевдин ага эмне кереги бар эле? Азыр эл арасында ачык эле жүрүп атат, Бакиевди реабилитация болуп атат деп. Эмне үчүн биз ассоциация түзүп ушул жерде оң коом караманса каршы туруп атсак, бир коомдун сөзүнө кирип жер бөлүп берип Бакиевдин фабрикасын курганына уруксат берип атат. Албетте бул суроо туудуруп атат да. Эл арасында дагы, биздин арабызда дагы. Апрелчилер эми маселени айта кетсек, апрелчилер дейбиз. Апрелчилер эми биз себепкербиз да. Эми ушул жерде алдыда жүргөн ок тийген каза болгон балдар. А революцияны жалгыз эле ушул жерде бир 500-600 бала калган жокпуз да, 1000 бала калган жокпуз да. Жалпы 50 000-100 000 киши чыкты да. Кыргыз эли турат да. Анан ушунча кыргыз элин четке чыгарып коюп, Бакиев кокустан ушун жардам сурап, ой мен Кыргызстанга барайын, Кыргызстанга келейин деп президенттен өтүнүп атса, элди ойлош керек да. Таразанын ташын коюш керек, элди караш керек, Бакиевди караш керек, каяктын салмагы бар көрүш керек. Анан чечим чыгарыш керек эле да. Күмөн санатып атат албетте. Анан негизи бул нерселер Кыргызстандагы учурдагы саясий абалга кандай таасирин тийгизиши мүмкүн? Соттун чечими, биз укуктук мамлекет, право мамлекет болуп сотко башыйбыз. Соттун чечими турат, соттун чечими тургандан эч ким ага бузганга же бирдеме сөз айтканга болбойт. Соттун чечими переговор турат, балдардын өлүмү турат, трагедия болду. 6 жыл, 5 жылдай сот болду, Жылдызбек. 5 жылдай сот болду. Ал сот жөн эле чыккан жок да, сурабыз. Жөн эле баягы бухта барак деле сот боло алган жок да, анын баарын териштирди, бүт баарын эмеле далилдердин баарын алды, сот болду, өзүн чакыртты, өзүнүн пикирин алды. Ошондой болду, анан өзү келген жок, бияка качып кетти.
Ано шенчен сотын чечим тұрғаннан кеймес, сотын ұқытық мамлекет болғаннан кеймес, демократиялық конституциясы тұрғаннан кеймес, ошаға баш есіліс керек. Сотын чечим тұрады, пожалуйста. Шенчен азыр, егер де Бакиевтер президентке ғандай деп, чыға тұрған болса, мұрдағы байланыш жүргендерін еске алып, ошондай мурда бир жакшылык кылышы мүмкүн балким баягы или президент болуп турганда Курмат Саидович балким азыркы президентибизге эмгегин баалайын деп аракет кылышы мүмкүн кандайдыр бир адам катары мен түшүнөм аны баягы адамдардын жакшылыгы болот но бирок азыр айтыш керек биздин президентибиз Садыр Нурович Курмат Саидович пожалуйста соттун чечимин эметип алыңыз отмена кылып алыңыз элден кечирим сураңыз эл кечирсе соттун чечими отмена болсо пожалуйста мен эч кандай тимейм жок келе бериңиз деп гана коюш керек болду анан момунтип момундай оюн кылып тияк-бияк кылып тияктан балдарды ортого экиге бөлүп буларды бири менен чабыштырып анан бирин жакшы көрүп бирин жаман көрүп анан азыр жер жок мына кыргызстан эмне жер жок канчалан адамдар жерсиз жүрөт эчтеке фабрика салбайт эчтеке салбайт анан башка өлкөдө качып жүргөн соттун чечими менен кылмышкер деп аталган адамдарга жер бөлүп атса анан мунун өзү кандай болот эми бул өзү элдер эмне деп ойлойт туурабы ушунун чын болсо эми муну дагы балдар барып атпайбы дагы азыр курула баштаптыр деп айтыптыр четинен курулуп атат деп эми бул кандай мен таң калып атам мен жакында уктум ушул боюнча мен эле сиз баягы чакыргандан кийин анан мен эмете баштадым да атайын бул өзү жакшы эмес да бул өзү бул принципиально мына дубайга 6 президент чакырып алып мына чоң ыңгайсыз абалда калды президент эми бул боюнча да ыңгайсыз абалда калып атат ошон үчүн мурдагы бакиев мурдагы президент бакиевдин зыяны азыркы президентке аябай катуу тиет да не только тие баштады эми мындан кийин да катуу ушинте берсе дагы эле тиет ушуну акка анан жакшы менен өтпөйт эл деген топтоло берет да а мен аны каалабайт элем ошон үчүн алдын ала эскертип коеюн деп атам ошо эгерде ушуну уккан болсо башка болсо кат да киргизем бул боюнча атайын кат киргизем балким кирип чыкканга аракет кылам ушул боюнча айтам колуман келишинче бул муну мындай калтырбаш керек балким буларды кабыл албаса балким мени кабыл алар баягы укук коргоочу катары бирок аракетимди көрүп жалпы коомчулук аракет кылалы анткени кесилген адамдар өзүнүн орду бар түрмө деп коет туурабы мен ал кишинин адамдык сапаты боюнча мен мага дагы жакшылык кылган адам убагында кызмат кылган башка кылган мен аны эч кандай бирок ушундай соттун чечими турат соттун чечимине баарыбыз баш ийиш керек туурабы туура эмеспи ал башка маселе анан кыргызстандагы саясий абалга кандай таасирин тийгизиши мүмкүн эми кыргызстандагы саясий абалга таасир өтө катуу таасир тийгизет дегенден алысмын анткени президентти кандайдыр бир деңгээлде колдогон катмар жетиштүү эгерде бирок ушундай нерсе эле улам эле өнүгө берсе улам эле ушул бакиев менен байланышкан иштер улам эле эмете берсе бул чоң таасир тийет бара бара бирок азыр эки маселе боюнча токтотуп койсо таасир тийбейт ушундан кийин токтотуп фабриканы да кетирип эчтеке курбай бакиев менен байланышпай азыркы бийлик жана булар менен жолукканда архивке кетти болду деп туруп буларды кабыл алып эч кандай андай болбойт эч кандай фабрика курулбайт булар туура булар деген эметкени көрсө жалпы чечкен эме экенсиңер силерге эч кандай кунун кереги жок экен туура түшүндүм мен туура эмес кылып алыптырмын же туура эмес бөлүп алыптырмын деп отмена кылып баарын ушинтип койсо болду бүт баардыгы туурабы жылдызбек токтоп калат баардыгы президент дагы тазарат эч кандай сөз болбойт күдүң шүдүң сөздүн баары жүрбөйт ушактын баары токтойт болду ошо менен бакиев темасы жабылат а бакиев болсо өзү жанагы ишти өзү жасап алсын азыркы президентке жабышып анын жанагы жаманатты кылып сөзгө калтырып мамлекет башчы иштеп атат да туурабы ал киши уже ал пенсионер отурат тиякта отурат мындай жакта минскиде эми азыркы президентке сөз тийгизбесин жакшылыгы ушул болсун сөз тийгизбесин да эми президент иштеп анткени мамлекеттин тагдырын чечиш керек канчалаган иштер жасалып атат азыр сөзгө калтырып атат мен илгери жакшылык кылып койдум эле давай мага ушундай кыл деген сыяктуу айткан сыяктуу болуп атпайбы элдин арасындачы эми аны кармап алган эч ким жок бирок ушинтип ойлоп атат элдин баары мына эл ойлогон ойду мен айтып атам да жакшы жылдызбек мырза негизи азыр учурда социалдык тармактарда бул маселе талкууланып жатат анан жогоруда агай айтып өткөндөй ушу апрелчилер экиге бөлүнүп калдыбы деген дагы пикирлер болуп атат да негизи эле бул окуя ушул апрелчилерди экиге бөлүп салдыбы чын эле бул боюнча кандай комментарий бересиз эми бул боюнча балдар азыр бир түшүнүксүз бир иштерди жасап атат да буларды дагы бирөөлөр алдап бирөөлөр түртүп кой деп атабыз эртең бирсү күнү акыл эсине келечет болуш керек да кыйналып атабыз дейт азыр кыргыз эли көп эле кыйналып атат аярлуу катмар бизде көп эле да анан эл кыйналып атканда булар биз абдан кыйналып атабыз деп айткандары бакиевдин алдынан кун сурагандары биз үчүн абдан намыс ар намысты төбөлөгендикке жатып калды да анан эми жашоо көрсөтөт муну эми агай айткандай президентибиз азыр бир биз күтүп атабыз
Сечкинду адамдарга барып туруп, муну жокко чыгарыш керек. Бакиев менен эч кандай бир мамиле кылбайт деп ойлойбуз. Негизи эле коомдук пикирди эске алганда Бакиев маселеси кандай чечилиш керек? Коомдук пикирди эске алганда мына биз өткөндө ошо пресс-конференция бердик элек. Биз мында анализ кылып көрдүк. Биз берген пресс-конференцияны 2 миллион адам көрүптүр. 2 миллионун адамдын ичинен 17-18 миң киши комментарий жазылган экен. Комментарий жазылгандарды карасак, мындай 80% эл бизди колдоп турат да. Кун албагыла, туура кыласыңар, ардыген бар, намыс деген бар. Намыс алдабагыла, кундун кереги жок, арбактарды сыйлагыла. Арбактарды сыйлагыла, арбактарды сатпагыла деген комментарийлер. 2 миллион эл значит Кыргызстандын жарымы да, чоң 18 жаштан өйдөкүлөр да. Анан УСУПилер дагы пресс-конференция берип чыгышты алар дагы. Жок, бизге керек, биз алат элек, биз кыйналып атабыз деп. Алардын да комментарийлерин карап көрдүк. Тоже 80% эл аларды сөгүп атат да, уртук мокалып атышат. Эмне үчүн андай кылып атасыңар, эмне үчүн суроп атасыңар? Силер кечирсеңер, мына эл биз турабыз, биз кечирбейбиз. Жекеле апрелчилер эмес да. Бакиевдин аганда зордук зомбулук көргөн толтура кыргыз элинде адамдар көп да. Буйрутма өлүмдөр. Медет Садыркулов, Сурбалдиев, Павлюк, эмне деген адамдар турабы, буйрутма менен өлүп кетти. Канчалаган кыргыздын жигиттери зордук зомбулук көрүштү да. Биз кечирген күндө алар кечирбейт да, эл кечирбейт да. Эл ачык эле жазып атат да ошону. Бийликке кайрылып атат да, токтот, президент токтот, мындай кылбагыла, апрелчилерди экиге бөлбөгүлө, ушу менен жабылайык, жабылып ойдон калсын деп. Эми президенттин чечимин күтүп атабыз. Жакшы, акыркы суроомду сизге узатайын. Ушул эле суроом болсун. Негизи Бакиев маселеси кандай чечилиши керек? Негизи айтайын дегеним, кичине сурооңузга жооп берүүдөн мурун Жылдызбектин сөзүнө карата айтып кетейин. Негизи ушул апрель окуясын, апрелчилерди, ушул жанагы Бакиевди кайра алып келебиз деп репетиция кылабыз деген аракеттерди, кээ бирөө спекуляция кылган аракеттер жүрүп атат да. Мына ошол эле Атамбаевди жактаган да күчтөр. Ушуну улам улам оозанып, азыркы бийлик менен дагы бир жактуу күнөөлөгөн аракеттерди көрүп, ушул окуяларды көтөргөн аракеттерди көрүп атат. Мына апрелчилердин аркасы менен Атамбаев бийликке келген. Бир топ жакшы иштерди жасады. Көчмөндөр оюнунан баштап көп жакшы иштери бар. Бирок ошол туура эмес иштерди кылды. Мына ушулардын аркасы менен кан менен келип алып, канчалаган мына кой таш окуясы боюнча айтканда дагы канчалаган адамдар каза болушту Атамбаевдин убагында. Канчалаган кайгылуу окуялар болду, кой таш окуясы болду, мамлекетти правовой нигилизмге алып келип койду. Мына ушу эми азыр жактоочулар чыгып алып да ушул апрель окуя, ушул окуяны пайдаланып деп аткандар бар. Ошон үчүн биз бир жактуу болушубуз керек. Ар бир президенттин жакшы жактары бар, кемчиликтери да бар да. Ошон үчүн бул жактан да мусирет этиштин кереги жок. Мен ойлойм, Бакиев маселеси бул жерде жабылыш керек. Азыркы бийлик Бакиев маселесин көтөрбөш керек. Бакиев жана өзүнүн маселесин өзү чечиш керек. Анан эл алдында кечирим сураса, анан эл кечиреби? Айрыкча эл деген эмес, апрелчилер, жабыр тарткандар, өлгөндөрдүн туугандары, алар кечиреби, кечирбейби? Бул Бакиев менен ушулардын ортосунда маселе. Эгер булар кечирсе бир жөн, бирок коомчулук дубайдан кийин көрбөдүк, кечирбей турганын көрбөдүк уже. Коомдук пикир азыр Жылдызбек айткандай тескери экенин көрүп атпайбы азыркы бийлик көрүп атат да. Анан көрүп аткандан кийин эле кайра эле ошо маселе кайрыла берген авторитет алып келбейт. Ошон үчүн Бакиев маселеси качан чечилет, качан бул маселени жабылганда бул маселени көтөрүлбөсүн. Көтөрүлбөсүн, бул өзүлөрү чечип алсын маселени. Азыркы бийлик көтөрбөй, социалдык, экономикалык канча маселелер турат алдындачы. Канча жер жетишпеген, канча маселе, эл аралык маселе, дүйнөлүк маселе, улуттук маселе, кыргыз элинин келечеги, кыргыз эли кайсы жол менен барат, эмне менен барат, ким менен болобуз? Дүйнө айлай жилей болуп атат азыр. Дүйнөдө өзгөрүп атат. Однополярный мир, многополярный мир болот. Мына ушундай кезде кыргыз элин кандай барабыз? Мамлекет кандай өнүгөт? Улут кандай өнүгөт? Мына ушул маселелер турат президент. Президент ушу менен алек болсун. Бакиев менен эмес. Жакшы. Убактыңыздарды бөлүп келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Ушуну менен талкуу берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Сиздер менен мен Кымбат Турдубекова болдум. Политклиниканын YouTube каналына, Facebook баракчасына жазылып, пикир калтырууну унутпаңыздар. Сак саламатта туруңуздар.